Üçüncü Azamat Abdullayev, yetinci komanda kaptanı Ergen Cumbatayev. Oy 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 alga Ayıpancağa küzele toptu cük döşet. İkinci katta boğun gürüş Nifçide jakşı mı küçülük cana. Oy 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 oy. Alga çıkın nötter delen ben Nifçi isep sağına açı oturak. Oh, mıktı çalıp ergen top sokku gerek. Герашенко, Герашенко, соққысу жана штанга. Арба қарап алса. Астан соққу. Мен күчрек бар эле, бирок. Игилик сүйс, ой-ой-ой-ой. Экинчи гол. Буамда өтөлү. Келиңиздер. Сол канаттан. Гол жолу Азамат Абдуллаев, гол 3. Айпанчадан. Экинчи катка топ жүк көтөрүлгөн жана Азамат Абдуллаев албетте булап алды. Эң биринчилерден болуп бул топко жетиш алып дагы эсеп санын. Топ менен. Учурда. Курманбек уулу Бекжан Манас стадионунда чогулган көрмандар дал ушул соккуну, дал ушул голду күтүп жаткан мына ушул Курманбек уулу Бекжан өтө мыкты турду, мыкты өмүттү. Жалпы Карабалтак шаарынын тургундары үчүн өзгөчө бир белек кылып эсеп сан 2-1'ге өзгөртүдө. Эсеп сан 2-1 алдыда. Ой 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 Карабалтан дагы чогулуп аракети алыстан сокку. Ой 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 ой. Рашид Маматов соку затлап окшойт. Ушул жаңарды өтө бийик соку. Давай, давай, давай.